Жалпы үммөт «Амин» деп дуа кылып жаткан болсо, Аллах бул дуаны сөзсүз кабыл кылат да. Мисал менен түшүндүрүп берейин. Мисалы, кимдир бирөө, ушул жерде отургандардан кимдир бирөө бирөөгө аябай катуу капалангансыз да, таарынып, ушундай капасыз, сизди капа ренжитип койгон. Келип кечирим сураса, кечирбейсиз. Бирок 1000 кишини ээрчитип алып келсе, 1000 киши айтса, «Эми кечирип коюңуз ушуну» десе, сиз өзүңүздү жоготуп коесуз да. Кечиресизби, кечирбейсизби? 1000 киши суранып жатса, «Эми кечирип коюңуз, эми билбей калыптыр, өкүнүп жатат» десе, мен ойлойм, кечирбей турган адам жок болсо керек. Кечиресиздерби? Эмнеге кечиресиз? Себеп жүрөгүңүздө мээрим бар да, кичине кичине мээрим бар. Эми элестетиңиз, ошол мээримдин сансызы Аллахта бар да. Анан ушунча миң адам чогулуп, Аллахтан бир нерсени сураса, Аллах бербейби? «Аллах, биздин күнөөлөрүбүздү кечир» десе, Аллах эмнеге кечирбейт? Ушунча миң адам «Амин» деп туруп, «Амин» деген сөздүн мааниси дуаларыбызды кабыл ал деген сөз. «Амин» деген сөз биздин ушул тилектерибизди кабыл кыл деген сөз. Ошондуктан биз бир сөздөрдү, тилектерди айтып айтып, акырында «Амин» дейбиз го. Анын мааниси ушул тилектеримди кабыл алчы деген маани. «Такаббал минни» деген сөздүн мааниси. «Аллах, өлкөбүзгө тынчтык бер» деп ушунча миң адам сураса, бербейби? Мээрими чексиз болгон Аллах, биз кичине мээрим менен кечирип коюп атабыз го. Бул Аллах Тааланын үммөткө жасаган жакшылыгы, туугандар.